Ассалам алейкум, урматтуу мигрант бир туугандар! 22-май күнү каргашалуу окуя болуп, эки кызыбыз квартирада өрттөнүп, токтон чыкканбы же кайсыл жактан чыкканы белгисиз болуп атат. Ошол эки кызыбыз ошол өрттөн мерт кеткен. Ошол 22синен бери соц тармактарда тарап аткан баардык карталарга элдер акча чогултуп атат. Ошолорду биз тактайлы деп, ошол кыздын ата энесине, атасына келип жана ошол картасын койгон карындашына келип отурабыз. Урматтуу мекендештер, урматтуу мигрант бир туугандар, биз буларды тактап, ошол карталардын дагы астына жазабыз, YouTube каналынын астында. Эч кандай күмөнсүрөбөй, колуңуздардан келген жардамды көрсөтө бериңиздер Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Мындай каргашалуу окуя, мындай оор сыноо эч кимдин башына түшпөсүн. Биз буларга сабыр каалайбыз жана колубуздан келишинче жардам берейин деп келдик. Ушул маалыматты тактайлы деп бүгүн мына келип отурабыз. Урматтуу мекендештер, силерден сураныч, колуңардан келген жардамды аябай көрсөткүлө.